Эй, могу жер жарайбы? Шрек, бул чатыр эмес эле, үңкүр го. Ушул жака да киши уктайбы? Жок, жарайт. Бир нерсе гана жетишпейт. Эмне жетишпейт? Буга дагы эмне керек? Эшик. Эми, жигиттер, ыйманда жаткыла. Азыр да эперте да, ханша, окуябызды айтып берейинби? Болду, эшек, тынчымды алба. Шрек, жинди болбочу. Ой, эчтеке, жөн эле тамашалап койдум. Тетиги топ жылдыздарды карасаң, ал илгери үч чана кымыз ичкен дөө сыяктуу. Э, а сен жылдыздардан мага только ачып бере аласыңбы? Жок, жылдыздар келечекти айта албайт, алар окуяларды эле баяндайт. Мына, мисалы үчүн, башка дөө. Ошол жөнүндө билесиңби? И, айтчы, билсең, кулак сенде. Мына карасаң, анын шубосунун жытынан аңчылар качып баратат. Э, койсоңчу, беш өрдөктү учурбай. Сен али жашсың, билбейсиң. Кээ бир нерселер тышы жалтырак, ичи калтырак болот. Мейли, уктайлы. Эй, Шрек, биздин сазга кайтып барганда экөөбүз эмне ишти кыйратсак? Биздин сазбы? Эми ханшаны деле чогуу уткардык го. Экөөбүзбү? Эй, эшек, көзүңдү ач. Каяктагы экөөбүз? Каяктагы биздин саз? Ал менин гана сазым. Бара калып жерини бир дубал менен тосуп албасам. Таарындым, Шрек, сага аябай таарындым. Сен эмнеден жашынып атасың, айтайынбы? Мен сени билдим, көңүлүң калыптыр элден. И, оюң ошондойбу? Эмнеңди жашырып атасың? Ишиң болбосун. Мага айткың келбеген бир сырың бар го дейм. Келжиребей оозуңду жаап жат, ар жакка жабышып. Сырыңды айткың келбей атабы? Сенин эмне тиешең бар экен ага? Эми айтсаң. Дагы эмне? Бол эми, жашырба. Эшек, мээмди чакпа дейм. Айтсаң эми, кимге нааразың бар? Деги эле баарына. Ырас, бирок аягына чыккан жоксуң. Жиниме тийдиң, эшек. Кептин сыры эмнеде? Сен элден жалкып калдың беле? Кулак салсаң, кеп менде эмес, башкаларда, жашоо турмушта. Баары мени көргөндө а у и килейгөндө киши жегич, ырайы суук, желмогуз деп катышат. Жөн жайымды билбей туруп эле жалгыз жүргөнүм эле жакшы.